Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөрү жеп кетет. Бөлүндү кыргыз эли деп, бөтөн элге кеп кетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам куттуу хадисинде: «Фалейкум бил жамаа», силер жамаат менен бирге болгула, силер ынтымак болгула, бөлүнбөгүлө, жарылбагыла. Минал ганамил касия. Албетте, бөрү бөлүнгөн койду жеп кетет, бөлүнгөндү бөрү жейт деп кыргыз аталарыбыз бекеринен айтпаса керек. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу бир туугандар, мусулман бир туугандар, моундай кырдаалда жеке кызыкчылыктарды артка таштап, элибиздин, жерибиздин, мамлекетибиздин кызыкчылыгын ойлоп, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, баарыбыз бир туунун астына.